Ичи бышпай калыптыр, мына кара. Мына, камыр. Колуңуздан келбесе, карама, аркасы күйүп калыптыр, мынакей. Колуңуздан келбесе, айтпайсызбы: «Мен колумдан келбейт, мен бышыра албаймын». Мен бул үчүн, эжеке, бул булочканы бышырыш үчүн кулинар болуш керек. Караңыз, мына, эжеке, уят эмес, мына, катуу. Мына, үйүңүзгө барып балаңызга бериңиз, эжеке, жебейт. Сиздин балаңыз жебесе керек. Сиз тазасын жакшынакай айналып барасыз да. Кара, мына, баардыгы катып калды, мына, кара. Самсы бышырып атасызбы? Наоборот, как раз мугалимдерге ошону бериңиз. Мугалимдерге как раз ошону бериңиз, бышпаганды. Мугалимдерге свежий самса экен да, эжеке. Карама, эжеке, эч ким жебептир. Карасаң, кантип жейт муну, айтсаңыз, кантип жейт, эжеке? Уялбайсыңарбы? Кантип жейт муну балдар? Ичи ооруйт го эртең, ашказан ооруйт. Бул жөн эле камыр экен го, карабайсызбы, мына, камыр. Чогултуп, Нурлан аким жанчы менен Тынчтык Бекташке салып, үчкө бөлгүлө, үчкө бөл. Эжеке жарымын алып кетсин, сал. Эжеке, мынабу сизге, үйгө алып барып балдарыңыз менен берип көрүңүзчү, жейби экен, жебейби экен, анан айтасыз мага, түшүндүңүзбү?